Аламедин базарына жакын жерден. Ай сайын жакшы кирешеси бар. Ушул үй сатылат, туугандар. Кирешеси квартира бизнес экен. Анан квартиранттар дээрлик үзүлбөйт дейт. Аламедин базар жакын, бул жагы Восток 5, Мадина базарлары деле жакын болуп калат. Жана дагы бир жакшы жери, канализация центральный, природный газ бар экен, үч фазалуу электр энергиясы, жолдор дагы мынакей кенен. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат, туугандар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Бишкек шаарынын чыгыш тарабы, Саратовская көчөсү, 206- даректе жайгашкан. Ал жака баруу үчүн сиздер Алматинка көчөсү жана Саратовская көчөсүнүн кесилишинен бир аз батышка жүрөсүздөр. Сатылуучу үй сол тарапта жайгашкан. Яндекстен деле карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Ориентир бул мынакей чайкана Нават. Өйдө карай жүрсөңүздөр, сиздер Чүй көчөсүнө бара аласыздар, туугандар. Ылдый карай жүрсөңүздөр, Аламедин базары дагы жакын. Жана бул жерден шаардын буруш бурчуна көптөгөн деле мынакей маршруткалар, автобустар жүрөт, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек Саратовская көчөсү, 206- дарек болуп калат. Яндекстен деле сиздер карап көрсөңүздөр болот үйдүн жайгашкан жерин, туугандар. Жолдор кенен жана асфальт экен. Бир аз эле чыксаңыздар, Алматинка көчөсү, туугандар. Бул жерде машина өткөндөрү, автобустар өткөндөрү көрүнүп эле турат. Үй боюнча айтсак, азыркы учурда ай сайын кирешеси бар үй, төрүндө квартиранттар үчүн салынган үйлөрү. Ал жерден жакшы эле киреше табат экен, туугандар. Участогу болсо кызыл китебинде 3,81, а фактически 4,30 соток экен, туугандар. Чыгыш чек ара мынакей бул жерден башталат, батыш чек арасында кошунанын блогуна чейин. Анан кошуналар, мынакей райондун көрүнүшү. Аламедин базары жакын бул жактан, өйдө жагы Восток 5, Мадина базарлары деле жакын болуп калат. Негизинен квартирант үзүлбөй турган эле райондордун биринде жайгашкан. Азыркы учурда бир этаж болгон үй, узун туурасы 55ке, ой, кечиресиздер, 39га 5,5, 39га 5,5. Мынакей ал жакта. Анан бул жакта дагы моундай үй бар. Кааласаңыздар, экинчи этажын да кошуп койсоңуздар, туугандар, андан дагы ай сайын жакшы киреше тапсаңыздар болот. Жакшы жери, канализация центральный, природный газ бар экен, үч фазалуу электр энергиясы, суусу баары бар, туугандар. Мынакей, анан көчө тарабында деле асфальттан сырткары дагы коногуңуз келип калабы же квартиранттар машинесин коебу, мынакей азыр мен да машинени койгон учурум. Моундай спринтердин бош жерлери, машина койгонго жайы, короосунда деле машина койгонго жайы бар экен. Андан ары силерге азыр биринчи эле болуп бул үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул үч бөлмөдөн турат. Анан ал жакта алты квартирант үчүн салынган үйлөр. Бул 39га 5,5 узун туурасы, сырткы тараптан утеплять этилген окшойт, туугандар. Киргенде ушундай бир бөлмө, туугандар. Анан бул жерде раковина орнотулуп, суу чыгарылыптыр. Бул жагында дагы бир бөлмө, түндүк тараптарынан терезеси. Эгер бул үйдө өзүңүз жашасаңыз, ал жакта алты квартира. Эгер бул үйдө да квартирага берсеңиздер, жалпысынан жети квартирадан ай сайын киреше алсаңыздар болот. Жана кошумча экинчи этаждан салсаңыздар, андан дагы көп киреше кылсаңыздар болгудай жер экен, туугандар. Андан ары дагы эмне маалымат? Документи боюнча баардык документтери бар экен, туугандар. Кызыл китеби, паспорту, электр энергиясы үч фазалуу жана ар бир квартиранттын өз өзүнө мынакей моундай счетчиктер орнотулган. Бул жакта брусчаткалар менен жасалыптыр. Азыркы учурда баардык квартиралар толук, алсаңыздар, сразу эле кирешеге чыга бересиздер, туугандар. Бери карай кирсек, мына бул квартиранын бирөөсүнүн ички тарабын көргөзөйүн. Баары ушундай оп окшош. Бул жакта душ, ажатканасы, раковина орнотулуп, суу чыгарылган. Бул жагында кухнясы, раковина орнотулуп, суу чыгарылган. Бул жакта спальный жайы экен, уктоочу жайы мынакей. Так, андан ары, туугандар, дагы эмне маалыматы? Ушундай катарынан квартиралар. Анан эң эле түштүк чек арасы аркы кошунага чейин болуп калат. Мынакей. Өзүңүз деле жашайм десеңиздер, эгер бул жакта мектеп, садиктер, жана айткандай, Аламедин базары, Мадина базары жак, Восток 5 тараптар жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, бул эң эле түштүк чек арасы. Баасы болсо бул объекттин 95 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0702 10 01 17, 0702 10 01 17. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар, дагы сүйлөшүү болот. Жана ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.